Мамлекеттик каттоо кызматы Баткен облусунда болгон окуядан улам документтери жоголгон же өрттөнгөн жарандардын бардык документтерин кайрадан жасап берет. Бул тууралуу мамлекеттик каттоо кызматынын төрагасы Акын Мамбеталиев маалымат берди. Азыркы тапта атайын жумушчу топ түзүлүп, алар Баткен облусунда документтери өрттөлгөн жарандардын тизмегин каттап жүрүшөт. Жумушчу топтун мүчөлөрү калк жашаган жерлерге барып, паспорт, айдоочулук күбөлүк сыяктуу документтерин бүтүрүп беришет. Паспорту жоголгон же өрттөлгөн жарандар 10 күндүн ичинде документтерин алышат. Алардын бардыгы бекер жүргүзүлөт. Аны менен катар 1 майдан баштап 31 августка чейин жалпы жарандар үчүн 5 категориядагы жарандарга ID карталар бекер берилет. Бул топтогу жарандардын тизмеси саламаттык сактоо жана социалдык өнүктүрүү министрлигинен алынат. Мындан сырткары айдоочулук күбөлүк боюнча 1 июндан баштап жылдын аягына чейин унаалар бекер катталат. Жакында унаага байланышкан бардык документтер мобилдик тиркемеге тиркелип, жолдо унаа токтоткон кезде документ көрсөтүүнүн кажети жок болот. Текшерүү иштери базадагы маалыматтардын негизинде жүргүзүлөт. Мындан сырткары үйлөрү өрттөлгөн жарандардын документтери дагы өзүнчө бүткөрүлүп берилет. Мобилдик тиркеме иштелип чыккан санариптик документ деген ал жакта 3 санариптик документ болот. Бул жерде ID карта, айдоочулук күбөлүк, анан унаанын техпаспорту да. Ошолорду балким үйдө унутуп калсаңыздар же болбосо жоготуп калсаңыздар восстанавливать эткенче мобилдик тиркемени ушу келип кызматты алам десеңиздер, же болбосо бир жактан көрсөтөм дегенсиздер, же болбосо ГАИ кызмат келип токтотсо силерди, ошол мобилдик тиркеменен цифровой образ деп коет, ошону көрсөтүп, алар силердин данныйларды тастыктап иштете алат.